Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор. Сатууга мына ушул көк тай чыкты, достор. Ак боз десеңер да болот, көк десеңер да болот. Негизинен көк деп айтылат, достор. Азыр тайдын маалыматын, достор, өзүнөн алып берем. Бастырыңчы. Тайдын буту, колу, кыймыл аракети өтө жакшы экен, достор. Кыймыл аракети жеңил тайдын. Азыр маалыматын алайлы да, андан кийин тайды дагы көрсөтүп берели, буту, колу, ден соолугу. Жанарбек эке, бул көк тай боюнча бир маалыматты бериң. Көк 1 жаш. Бою 1.47. Таза орловский, чистокровный. Порода орловский, э? Ооба. Буту, колдору, ден соолуктары кандай тайдын? Таза. Жакшыбы буттары? Колго да, жетекке дагы. Көкүрөктөрүн да көрүп койгула, достор. Резвый, резвый да. Буттары таптаза экен. Бастырыңчы, бир бастырыңыз, көрөйүн. Бою 1.47 экен, достор. Таза орловский дейт породасын. Тайдын сынына сөз жок. Үчү башы, өзүн алып жүрүшү, стойкалары, моюн бийиктиктери, сору жактарын көргүлө, көрсөтүп берейин. Адрес, достор, Бишкекте, Степноеде турат тай. Азыр баасына сурайлы. Жанарбек эке, көкчөнүн баасын айтың эми. 165 доставкасы менен. Красавич. 165 000 сомго коюлду. Доставка сизден бирок. Менде. Кеми сурап калса кандай кылабыз? Кеми да болобу? Болот. Кеми бар экен, достор. 165 000 доставкасы менен экен. Кыргызстан ичи. Анан коңшу өлкөлөргө ал жагын телефон аркылуу сүйлөшөсүңөр. 165 миңге коюлду. Мына ушу бою 1.47. Ушу көкчө тай. Доставкасы менен менден дейт, достор. Доставкасы ичинде болот экен буюрса. Айланып көрсөтөйүн. Жаңыр. Өңү бир өзгөчөлөнөт экен деме эле. Достор, кимге жакса, номерди астына жазып калтырам. Байланышка чыга бересиңер. Тайдын жеп ичкени, ден соолугуна мына буюрса жооп деди эзи. Маалыматты болушунча алып бергенге аракет кылдык. Өзүңөр да толук уктуңар. Мага каратып да бастырып коюңчу бир алдынан да көкүрөктөрүн көрүп коелу тайдын. Болду, наракка бастырың, сору жагынан көрөлү. Арка жактарын жакындатып көрсөтүп коеюн. Сорулары нормальный экен. Мына эшек сору, анан мындай сору дейсиңер го. Андай эмес экен. Чаткаяктары баардыгы жайында экен. Маалымат ушундай болду, достор. Кимге жаккан болсо, байланышка чыга бересиңер.